Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Портер. Жууганга жетишпей калды. Жууганга жетишпей калдым дейт. Кел, комментарий бере бер, айта бер анан. Жылы? Жылы 2008-жылкы. 2.5 простой мотор. Турбо. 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 Так, жумушу менен дейсиң, кандай жумушу бар? Жумуш менен Яндекс Маркетте. Яндекс Маркетте иштейт. Айына канча чыгарса болот? Айына 130 миңден өйдө чыгарса болот. Чисто өзүнө калган прибыльбы? Чисто өзүнө калган прибыль. Еще күнүнө 2,5 миңдик лимит Яндекс заправкага кошуп берет. Күндө? 2,5 миңге заправка кылсаң болот. Ошону кийин айлыктан кармап калат. Жакшы. Баасы боюнча канча коебуз? 350 000, анан кийин варианттары бар. Варианттары бар. Жеңил машинага алмашабыз. Любой машинага вариант болот? Любой машинага вариант болот, жеңил машинага. Жакшы, демек, жумушу менен даяр. Жумуш менен даяр. Турбина, радиатор, аккумуляторлор которулган, клапандары. Кыскасын айтканда, жасай турган жери жок. Жок. Технический. Дөңгөлөктөрү орто. Жакшы, туугандар, мен эми машина боюнча көрсөтүп баштайын. Варианттары бар дейт, любой машинеге вариант кылып көрө беребиз дейт. Машиненин өзүнүн, Портердин өзүнүн цвети ак. Алгач ички салону боюнча көрсөтөйүн. Жууганга жетишпей калдым деп атат, туугандар. Бир сыйра жууп тазалап аласыздар, чехолдорун алмаштырып аласыздар. Печка мечкалары полный иштейт э? Полный иштейт. Кышкыга даяр. Кышкыга даяр, монусун алмаштырып коюш керек. Зимний. Мыналар болду. Подъемниктер иштейт. Мындай кол. Өздөрү иштейт, мындай эле басып иштете берет экен да. Болду, түшүнүктүү. Көрдүңүздөр, туугандар, баллондору орто абалда, орто эмес, жакшы эле абалда экен, мындай шипованный, жакшы. Неменин бийиктиги канча? 2,20. 2,20. Холодильник жүктөгөнгө деп көтөргөнбүз. Силер да холодильник, бытовой техника жүктөйбүз деп көтөрүптүр. Бийиктиги 2,20 экен. Буга чейинки Портерди дагы билесиздер, мынакей. 350 000, вариант бар, торг бар, варианты любой машинеге вариантын көрө берем дейт. Мындай анча мынча нюанстары бар экен. А так машиненин турган турпаты өтө сонун. Карап көрүңүздөр, туугандар. Портерде таксиде иш эми башталды, өзүңүздөр байкап калдыңыздар. Сентябрь уже сезон башталат, пробка башталат. Пробка болсо, иш дагы жакшы болот да, туурабы, тууган? Жакшы. Ылдыйда ээсинин номери бар, толугураак маалыматты ээсинен дагы сурап, анан машинени жолугуп көрөсүздөр деген ойдобуз. Туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.